Концертти мындай номурларың, аткарган интермедияларың менден өткөн эле гангирбаш сеники делечи. Элге жаккан үчүн эл келип атат да. Ушу гангирбаштардыкына барып коелу да. Муну тынарың менен деле Гүлжигитиң калпен. Чистый гангирбаштар ошолор. Буяка келип алып, эй, Мачкыма десең. Дагы да бейчей. Таланттын канаттан өтүп турайы экенмин. Мына концертиңи токтотпогуна. Жакшы эле кетип атып, мага окшоп анан токтоп коет экен грапчы. Дальше улантышың керек да. Кудай буюрса. Ичпешиң керек. Ичтиң, өлдүң. Айнып каласың. Ар жерде. Сен? Мени эл ошого көнүп алыптыр да, гаңгырап эле чыгып бир белелерди ойной берчү экен мурун. Азыр эми чыгып алып той пойго чыгып серьезный сүйлөйүн десем, мына гаңгырбаш эмне өзүнчө серьезный болуп эле. Эй, айтчы жанагы гаңгырап деген сөзүңү деп. Сюрприз. Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу, көбүрөөк көрүү, көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Ошол эми жакшылык болсун. Азыр мына акаң ичпей калган. Гаңгырабай калган азырчы. Кээде кармап калат бирок, а? Этият болуп сүйлөгөндөчү. Тынар, Тынар сендей эле кичинекейиндечи. Тынар битте эле шортиги бар болчу, кыпкызылчы. Азыр үйүнө барсаң, жык кастен яман кийимге зар болгон экен да. Азыр эле кече улакка барбан, улакка барып, улактан неме кел айттым. Анан мен келип туруп, бар жогу мына, Санжар, Анан кийин мен келип мына куртканы алып кийип келдим. Булчу улакчы болушунун дагы жолу бар. Бул улакчы болом деп биринчисинде гаңгырап бээ минип барып алган, билесиздер. Жарым улакчылар бээни кууп, жарым улакчылар улакты кууп, Тынар бээсине мурун чуркап түшө калып, кырга барып отуруп алып эке, ат өкө, бээс өкө бири бирин. Калганын айта берем. Эмнеси калды дейсиң? Мен жана аяктан сурап атканда сенден сураганды айттым го. Санжар, канча ырдайсың, сүйлөйсүңбү десем, жок, мага 3000 гана берет экен, сүйлөбөйм деп аттың эле го. Аны мен ана айттым, кичине оналарга канча берип атасың десем, алардын акчасы көп экен деди. Сиз эми эптеп нары бери кылып жүрөсүз. Бир бала кылып 5000 кылып берем дедиң, а кара. Анан мынтет мага, Санжар ака дейт, ону Гүлжигит ака менен Тынар акага да кичине берип коеюн, ну эмне? Же капа болбойбу кийин андай мындай. Берме деди. Тынарың бир тойго 25 000ге чыгат, Мен 25 000 деп бирөөгө айтайынчы, таң калып карайт мени мынтип. Сен бир жериң ооруп атабы, ака? Эмне эле болду сага дегенсиңчи. Мунун шылтоосу бар экен. Экөөбүз баняга барып калабыз да. Чалып калат, анан бу Тынарым бу адаты бар, дардаңбай да. Алло, о, каерге? Бүргөндү? 50 000 эже. Десем мен мынтип, мен 50 000ге чыгасың го? Мен машинам чоң да эже деп. Полный историясын айтты işte. Болду, эми бара бергиле, эмне? Жок, мына келген эл сенен менин шортигимди сурап атабы? Айтып коеюн дедим да, баягындай эски күндөрдү эстепчи, көргөндөр бар экен, ырааза күлүштү. Мен просто мен таң калам да, мына ушу кызыл шортик менен эле жүрүп, ушунча ар түрдүү костюмду кийип чыга берет буну. Менде бир экөө үч эле бар өзүчө. Түрү бар, жылтылдак, мылтылдак, ошо жетишпеген соң эми катындардын кийимин кие баштады. Олардын түрлөрүн, жоолуктарын илип койсоң керек мынтип. Яман бул. Мен өзү тагам болот да, тууганбыз. Неме? Менин үйүмдөгүлөр менен мага караганда ушу катташат. Неме, Санжар, кыргызча сөз бар го. Эже берге кетти, эскиси мага калды дейт го, эскиси сага. Сага мага батпайт дагы да, чоң келип. Сен оронуп жатасың. Төшөгүң аз. Мен просто мен башка нерсеге неме этпейт элем, просто шортик аччу болуп кетти да. Шортик нормально, ошону бекитип коюш. Киргизияда жатса керек го дагы деле. Между прочим, ал шортик Талант экөөнгө эки көйнөк чыгат, анча кыска болгону менен. Я мен көп кызыкпайт элем, ушу Талант эле эсиме сала берет эле да. Баягы шортиги эмне болду экен анан? Санжар, мен сени жакшы билчү элем да. Жана кыздын сыры төркүнгө маалым дейт го. Анан мына элди көрүп алып, Талантка 3,5 миң бересиң деп айтпагын, 3000 аласың, болду. Болду. Бензинге жетсе болду да. Талант укам ошол эми. Мына келечекте айтат элем а сени, Тынар акаңдай болосуң, кудай кааласа деп. Ооба. Тынар акаң баскыдайсың. Өзү мен эле калдым өзү. Әдилби? Эркилер жөн эле ертип жүрөбү сени? Ырааза акча талашса керек концерт бүткөндөн кийин. Мыного бала болду, мына ушинте берет эми. Мындай. Сөздүн кыскасы мындай. Убакыт бүттү, чыккыла деген. Бүгүн Таланттын концерти. Өзү экөөң элдин көзүнчө аябай акылдуу болуп көрүнүп атасыңар костюм. Жок, аякта гаңгирап эле бир балаларды айтып атабыз биз. 300 сом акчаны 20 сомдон кылып алдына чытап койсоңор, экөө бир жума санайт экөөчү. Ой, мен 60 сомдон кийин адашып кетем. Ана ошо мен айткандай эле да. А мына Тынаргачы бир ай акча карматпай, колуна бир 100 сомдуктан 50-нү бергиле ыйлап санайт. 56дан кийин канча эле? 57, 57, 57. Неме? Жанагы сен айткан чыгарманы мен да укчу элем да. Санчо, мындай кээде жазып калчу элең го мындай ырларды. Жазам, мындай айтам. Жазып, ошол чыгармалар. Барпа Алыкуловдун жердеши болом мен. Жок, негизи Барпа Алыкуловдун жердеши мен болом. Мен сал мындай. Сен Гүлжигитчи, Гүлжигит кожо жаштын жеринде. Улака Тынар менен Гүлжигит айтышып кеттир деп. А баары бир. Анан кийин баягы Гүлжигиттин баягы чычалап кеткенби? Сен сузагыңан ким чыккан дептир. Десе бул айтыптыр, Барпы Алыкул, Барпы деген чыккан. Сенин аксыңан ким чыккан десе, Кожо жаш дептир. Бул айтат эмеш. Кожо жашың каңгыр баштоо дейт. Бир эчкини кубалап дейтмиш, тоодон тоого секирип. Кошунасынын эчкисин сураса берип турмак да дейт. Ал келет азыр. Онун чыгып албас эле. Көрдүңбү, Санжар? Не деп атат булар деп. Кандай? Не деп атат, неме деп атыры? Атыры жытыры деп. Карачы, мындай. Эми мындай кылалы. Жанагы жазып жүргөн ырлардан бир куплет окусун, а? Тынар менен Талант турду таң камал тултуңдап. Айласы кетти, бүгүн концерт бар эле деп. Концертке баргычак бир курсакты тойгузуп алалы деп эшикке чыкты экөө бултуңдап. Не кылышын билбей айлананы караса, тооктордун күйөөсү жүрөт короз туйтуңдап. Экөө кууп жөнөдү, тамды айландырып кууп атат, кууп атат. Акыры экөө жетпей, суй жыгылды мылтыңдап. Колум эле кармайт, коронавирус болбойбу. Анан кийин акыры жетпей тооктордун күйөөсүнө экөө таш менен тооктордун күйөөсүн бир урду эле, тооктун күйөөсү жыгылды тук этип. Экөө планды курду, планды курду, ит талады дейбиз деп планды курду, болду. Жалбырагы жашылдандыбы? Талант, кел. Биз буга чейин жана Санжар, мен сахнага чыкканда Санжар келе эле, мен жана айтып өттүм, ушул сахнада Санжар байкеңин, менин, Таланттын ушул 5 жигит тап келип, Рахман агайыбыз шоубузду кесип. Эрнисмер Рүспекчи. Эрнисмер. Булар анча деле. Эми ошол 5 жигит алып келип шоубузду кести эле, ошондон бери колубуздан келишинче кызмат кылып жүрөбүз. Кимибиз кандай чыгармачылыкка, ийгиликке жетишип атабыз, кандай күлкү тартылып атабыз, кандай ыр тартылып атабыз, аны эми элдер, калың эл, сиздер билесиздер. Ошол 21 жылдан бери колубуздан келишинче аракет кылып, жалган жашты топтоп, аяктан бияктан чогултуп, уруп, эптеп акчаңыздарды алып атабыз. Мен анча деле алган жокмун. Так что, ука, сага жугумдуу болсун. Барып ал. Аман бол, укам, а? Ишине ийгилик болсун. Рахмат. Татил бол. Рахмат, туугандар. Рахмат. Кол чапкандардын колуна гүл чыксын. Чаппагандардыкына жүн чыксын деп илгери. Ушу мен эмне кылайын? Ушуга окшогондор эле келе берет менин оюмачы. Бир жакшыраак нерсе сүйлөйүн десем эле эмнеге келип айт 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 деп туруп. Эми бир жерде отура бербей, 10 адырга барып келели, а? Чай пай ичип мындай. Маэстро. Ошарымдын дал ортосу, ширин шорпосу, 10 адырлык кыз жасайт эй лагман созмосу. Ошарымдын четине барамын кечинде, 10 адырдан боломун деген сөздөрүң эсимде. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн эй көңүлдү аласыз. Ойноп күлүп жүрөктөн эй көңүлдү аласыз. Ак буранын боюндан эй кетпей оюндан, маржан тагып койсома жарашат мойнуңа. Чырагым жаркылдап эй күлкүң сонунда, качпа гүзел асал кыз, түшөсүң торума. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн эй көңүлдү аласыз. Ойноп күлүп жүрөктөн эй көңүлдү аласыз. 10 адырлык кыз, ай, 10 адырлык кыз. Ака деген сөздөрүңдөн 10 адырлык кыз, калем каша көздөрүңдөн 10 адырлык кыз, дадам чыкса сөкөтүдей 10 адырлык кыз, энди яман качасыз дей 10 адырлык кыз. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн. Рахмат, бар болуңуздар, оорубаңыздар.